Бүгүн Асылбек байкенин үйүндө өзгөчө толкунданчу жакшы күн. Себеби Асылбек байке жана Азимкүл жеңе өзүлөрүнүн улуу кызы Айсулууну турмуш жолуна узатып, кубанып турган убагы. Бүгүнкү кыз узатуу тойго келген Асылбек байкенин жалпы коноктору, туугандары, ассалому алейкум! Мен сиздердин уулуңуздар Алтынбектин Кытайда окуп жаткан агаларынын бирисимин. Азыркы убакта Алтынбек уулуңуздар Кытайда окуп жатканына байланыштуу тойго катыша албай калды. Бирок ушу жалпы Алтынбектин достору биргелешип, Кытайдагы окуп жаткан Алтынбектин кыргызстандык мекендештери, достору биргеликте Айсулуунун үйлөнүү тою менен куттуктайбыз. Карындашым Айсулуу, барган жериңен бакыт таап, башыңардан бакыт кетпеген, ошол жердин жакшы бүлөзү болуп, жакшысын ашырган келиндерден бол. Биздин уулубуз Алтынбекти жана Асылбек байкенин төбөсүн үстүгө көтөргөн мыкты келиндерден болот деп ишенебиз. Асылбек байке, Азимкүл жеңе, күйөө бала, кудаңыздар кут болсун! 你好，我是安顺师范学院的学生。听说你们今天结婚，我在这里祝你们新婚快乐，早生贵子。如果有机会的话，希望你们来中国游玩。 Hey everyone, I'm Rahul from India, and today I'm his friend Altam Bex, and today I get to know that his sister Aisolo have married. So I wish you and your husband, who you both together, always be happy and get a lot of happiness in your life. Thank 你们新婚快乐，百年好合，早生贵子，白头偕老，祝福你们。 Айсулу, привет. Я друг и одногруппник твоего братишки. Хочу тебе пожелать любви, счастья, главное, много детишек и бактылуу бол. Ассалому алейкум! Бүгүнкү бир тууган карындашым Айсулуунун кыз узатуу тоюна келген бир туугандарым, жалпы коноктор, бүгүн биз үчүн өзгөчө толкундоо күнү. Себеби чоң атам Зарлык, чоң апам Бүкөн жана атамдын, апамдын эрке кызы, менин бир тууган карындашым Айсулуунун турмуш жолуна аттанып, жашоонун жаңы тепкичине кадам таштап турган учуру. Мен азыркы убакта Кытай мамлекетинде билим алып жаткандыгыма байланыштуу видео аркылуу досторум менен чогуу куттуктап коюуну туура көрдүм. 百年好合, жашооңор, жолуңар 100 жылдык болсун. 万事如意, 身体健康. Ден соолук, бакыт ар дайым бирге жанашып жүрсүн деп кытай окумуштуусу Ваң Вэй айткан жакшы сөзү бар. Карындашым Айсулуу, жашоодогу жаңы тепкичтерге кадам таштап, жаңы баскычтарды басып жаткан учуруң. Барган жериңен бак айтып, урук туугандарды уят кылбаган келиндерден бол. Башыңан бак кетпесин, артыңардан жамандык кууп жетпесин, үйүңөрдөн бакыт кетпесин. Карындашым, биз сени менен сыймыктанабыз. Барган жериңен жакшы бүлө бол, барган жериңе жакшы келин бол, бактылуу бол, карындашым. Кудалар 100 жылдык эмес, 1000 жылдык кудалардан бололу.